Бул көз караш, бул заказ деп эле айтам, заказ. Себеби жанагы азыркы козголуп коюп аткан доомоттор боюнча, менин билишимче, менин түшүнүгүмдө, бул 12-жылдары беле, ошондо эле көтөрүлүп, бир дуу болуп, анан басылган. Эгерде ошол жерде кыймыл аракетте кылмыштын курамы болгон болсо, ошол кезде эле козгоп, эмне үчүн кылган эмес? Жөн эле бул Алмаз Шаршенович күтүп жаткан, бул эмне убакта эле пландаштырылган иш. Бул жөн эле тоскоолдук жана президенттик шайлоону өткөрбөй коюу, баягы саясат да, саясаттын сасык иши. Бул өтө туура эмес да. Бул мейли эми баягы козгоп неметкенден кийин мынча катуу кетпей койсо болмок. Неме, өзүн мындай бир патриот катары көрсөтүп же бир неме катары көрсөтпөй эле, жөн эле, эгерде таза процессуалдык кодексте көрсөткөн боюнча кетсе, бул убакта баары чечилип, уже не убакта чыгарыш керек болчу. Бул жерде баягы атай заказ менен эле кармап турган иш да. Анан эгерде мынчалык коррупционер менен күрөшүп, коррупция менен күрөшүп аткан киши болсо, Алмаз Шаршенович эмне үчүн анда СДПКнын ичинде өздөрүндө жок бекен? Өздөрүндө да бар, издесе чыгат. Эми баарын баягы орозонун күнү эми Кудайга койдук да. Алмаз менен Кудайбек, ал мен өз башыман өткөрүп, баарын көрдүм. Сотуна да ишенбейм, эчтекесине ишенбейм, жөн гана келип көрүп, азыр баягы байкап отурам да.